Чоң Алай районунун Карамык чек ара тилкесиндеги такталбаган Унжу Булак аймагында абал курчугандыгына байланыштуу чек арага жакын жергиликтүүлөр эвакуацияланды. Алар райондун борбору болгон Дарыт Коргон айылына келүүдө. Айтсаңыз, эже, ошол эвакуация буйругу качан келди, айылдагы мал жандыктар эмне болду? Эвакуация эмес, 5-6ларда уктук. Ошондой дегенде эле документтерибизди алып, ушу балдарыбызды алып эле чыктык. Баары жогубуз калды. Ошол үй жайыбыз, мал жайыбыз, жайлоого кеткен жайлоодо үй жайыбыз ошол калды. Өзүбүз эле кайтып келдик. Бул азыр эми жайгашуу кандай болуп атат? Жайгашуу билбейм эми, районго келдик, ушул жака келип эми каяка жайгашабыз да. Азыр келдик. Кабар саат 5терде жетти. Ошону балдарыбызды, жайлоодогулорун алып түшүп, үйдөгү документтерибизди алып эле, балдарыбызды алып чыктык. Ошол беш балам бар, жети балам бар өзүм, бешөө менен азыр мынтип жүрөм суукта азыр. Азыр жайгашып атасыздарбы? Эми аркадагы шериктерим келди, эми жайгашабыз. Орундуктарды көбөйтүп атабыз. Анан дагы башка жака азыр дагы даярдап атабыз жана класстардын ичиге даярдап берем. Жылуу э? Түнү менен жылуу, бул өтө жылуу, ооба, жылуулук бар, суубуз бар, чайындарды да берип атам. Азыр тамак ашыны, эртең мененки тамак ашыга да заказ берип койгонбуз, тамак аштарын даярдап беребиз. Азыр бизинче кечки чайын берип койсок, анан жакшы ушул жерде эс алыша берет. Ассалому алейкум, кыргызстандыктар, амансыздарбы баарыңыздар? Биз Жекенди айыл өкмөтүнөн болобуз. Бүгүн Жекенди айыл өкмөтү полный чыгарылды Дарот Коргонго өкмөттүн буйругу менен. Саат канчада келди? Саат 3төн кийин полный жөнөдүлөр да бул жака. Мал саат? Малыбыз жайлоодо калды бүт баары. Ал жерде караган бир эки адам калды ошол. Бизде бул жерде туугандарыбыз бар, анан туугандар жоктор мына жерде эме бар, спорт зал бар, чоң комплекс бар, спорт комплекс, ошол жерге жайгашат. Эч кандай бул жерде жайгашуу боюнча проблема жок. Бүт документтер, үйдүн документтери, паспорт, күбөлүктөр, бүт балдардын, үйдүн документтери бүт полный алып баалуу чыктык. буюмдарыңыздарды? Баалуу буюмдар бүт калбады үйдө, алып чыгып кеттик. Жайлоодобуз, бизге кийин кабар жетип калды. Биз келсек, уже айылдагылар чыгып кеткен. Биз ондой буюм суюм алганга деле успеть этпедик, только чыгып жөнөдүк. Балдарыңыз? Элдердин балдарды алганбыз, ооба. Азыр кайсы жерге жайгашасыздар? Азыр Даротто, туугандардын үйүгө.